Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулихи ва сахбихи ва ман вала. Урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер, Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгы жана Кыргызстан ислам университети биргеликте чогуу уюштурган «Илимдүүнү ийгилик издейт» аттуу китеп окуу конкурсунун жеңүүчүлөрүн сыйлоо аземине баарыңыздарды чакырып кетмекчибиз. Биздин бул берекелүү аземге келип, алымдарыбыздын таасирдүү баяндарын угуп, ал жерде таалим тарбиялуу роликтерге күбө болуп, бир канча конкурстарга катышып, ошол эле учурда биздин китеп жана тамак аш жарманкесине да келип катышып кетүүңүздөрдү баарыңыздарды чакырмакчыбыз. Биздин бул берекелүү азем 20-декабрь, дүйшөмбү күнү 14:00дө башталмакчы. Баарыңыздар келип, жан дүйнөңүздөрдү байытып кетиңиздер.